Ассалому алейкум, урматтуу Бишкек шаарынын тургундары! Жаңы аялдама, кыргыз оймо чиймеси, кыргыз шырдагынын неси түшүрүлгөн. Жакшы, молодец. Бирок деген жери бар экен да. Ушунча адам отурат, дагы толо турат, калганын бут татуур деген жери бар да. Ушуну кылганга жараша бул жерде эл көп чогулат. Башынан акырына чейин аялдама кылып койсо, баардыгын толтуруп койсо, жакшы болот эле. Себеби ушунча адам турат, место жок болгон үчүн. Аркасынан дагы көргөзөйүн азыр. Муну кылганга жараша төрттө адам отура турган кылып эмес, акырына чейин кылыш керек эле, ошондо жарашмак. Бир будканы эле жасап койгон, бир будкага эле местосын аялдама кылгандай кылып койгон. Бирок эми ушунусуна дагы шүгүр, дагы чоңойтуш керек, акырына чейин аялдама кылыш керек. Ошондо аялдама аялдамадай болот. Бул жерге бул аялдама кичинекей болуп калат, өтө кичинекей, батпайт эл. Бул жер эң эл көп чогулган аялдамалардын бири ушул жер.